Чүй облусунун Сокулук районунун Орук айылмагына жайгашкан жылуук электр борбору эки аймагында 900'ден ашык адам 47.7 гектар жер аянтына мыйзамсыз үй куруп алышкан. Учурда анын 680'ден ашык адамына документ берилип, калгандарында тактоо иштери жүрүп жатат. Ошол мыйзамсыз курулуп калган үйлөр боюнча 1 апрелден баштап документтерин берилиш керек деген тапшырма коюлган. Ал боюнча мыйзам иштелип чыгып, ал жогорку кеңештин кароосунда. А бирок ошого чейин баарыбыз билебизчи, мына ТЭЦ-2 деген участогубуз болгон. ТЭЦ-2де 47.7 гектар жер аянтында биздин жарандарыбыздын 900'дөн ашык жарандарыбыздын үйлөрү курулуп калган болгон мыйзамсыз. Ошол боюнча атайын Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому кабыл алынган, трансформация болгон ал жер аянты бүгүнкү күндө. Ал ошо өнөр жай алдында жер аянты ТЭЦ-тин жери болгон, ал жер билесиңер да бар, сотторушуп ТЭЦ утуп алган жер болгон. Өнөр жайдын жеринен ошол турак жай категориясына которулуп, ал жердеги тактоо жумуштары жүрүп 680'ден ашык жаранга бүгүнкү күндө жерге болгон күбүрөндүрчү документтери берилген. Өлкөдө 20 000'ден ашык гектар жерге өзүн билемдик менен жана башка себептери негизинде мыйзамсыз үйлөр курулган. Президенттин тапшырмасынын негизинде бир топ иштер аткарылууда. Ал үчүн атайын жумушчу топ түзүлүп, иштерди аткаруу боюнча мыйзам долбоору иштелип чыккан. Учурда ал парламенттин кароосунда турат. Жогорку кеңеште жаңы мыйзамдын долбоору каралып жатат. Ал мыйзамдын негизги максаты жанагы бизде колдонулбай, пайдаланылбай калган түшүмдүүлүгү аз жайыттарды ушул жаңы түрүнө которуу үчүн болуп атат да. Жаңы түрүнө которуш үчүн биз биринчи алардын асылдуулугун жана түшүмдүүлүгүн аныкташыбыз керек да. Ошон үчүн ушул акыркы 2 жылда биздин институт Кыргыз Гипрозем ошол жайыттардын сапатын аныктоо жумуштарын аткарып жатат. Жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигинин директорунун билдирүүсүнчө, өзүн билемдик менен үй куруп алгандардын баарына эле күйлөндүрүлгөн документтери берилбейт. Себеби мүрзөгө, суу алып кете турган жерге, газ түтүктөрү же электр чубалгалары өткөн мамычалардын алдына да турак жайлар салынып калган. Улзат Байырбекова, Чыңгыз Садыков, СТВ.